İtalyanı çarptırıp durup, benzin çarçıp taşmaran kılıp durup. Ben Ceren, yedin ben İsrail'im. Biz bittik, nerede görüp olan mutlu. Günler, bir kere geldin, sandalye koyamaydın. Хорошо, хорошо. Her sürüyoruz var mı? Слушайте, вас же никто не заставляет туда заходить и смотреть на это белье. А мені туғандарым бар, гербесін алып жатамын. Екі официальный келіншегім бар. Бір официальный бек келіншегім бар, бір жарандық келіншегім бар. Мадира Марматова, бізді қолдап тұрған тілін ашып білдіре алады екенсіздер. Осы менен баяғы үшеуіні тізіп тұрып, алатауға аяқ тапшы қылып атып тастаса болады. 13 октябрьдағы еркін медиаларға қарсы митинг азаттықтың кеңсесінің алдында 40-тан ашық киши Кактус Медиа, Клоп Кейджи ден азаттықтың жабылышын, бейүкмет ұйымдарының ішінің шектелуісін талап қылды. Акцияда модератор болған Илимбек Исраилов азаттықтың жана Клоптың журналистерін тікелей қорқытқанға шейін барды. Ұжын жерге келіп тұрып, мынаны зданияны жардырып тұрып, бензин шашып, ташбаран қылып тұрып, мына ашық айтайын мен семейге, мен аз İçkişerim bitsin yine daha. Aittim. Ağaçı eski bul eskertuğu hazır. Ağa hazır bul eskertuğu. Коомдук жайда туруп милициянын көз алдында ачык зомбулукка чакырык жасаган Исраилов 17 октябрда 7 каналдын эфиринде ошол эле сөздөрүн кайталады. Караңыздар, урматтуу кыргызелим, 32-ci бебелерине де. Ар бир адам эркин ой жүгүртүүгө, пикирин ээ болууга укуктуу, эркин таратууга укуктуу. Раз, 4-ci пункту. Басмырлоого, кастыкка же зомбулук чыгарган улуттук расалык диний, жек көрүүчүлүк, гендердик жана башка социалдык өсүмдүгү үгүттөгө тыюу салынат. Мына уже пропаганда. Ушу менен баягы үчөөнү тизип туруп, алатоого аял тапчу кылып атып ташаса болот. Бул саясатчы жүзүн чыгарды. Бул дагы биздин чөйрөнүн психологузго кирип Темир Сариев биздин чөйрөнүн психологу Кудай бирсе ино агент деген болсо, буга болушуган пешенесине чет элдик чыккынчы деген пичат урабыз. Бул экинчиси. Жеңиш Молдакматов. Бул байкеге таң калдым. Мен бул байкенин сыйлачы элем. Бул дагы биздин чоң списокко кирди. Имагет мыйзамын каалаган болсо, бул байкендагы пешенесине чет элдик чыккынчы деген пичат басылат. Азаттык журналисттерин коркуткан окуя боюнча милицияга кайрылды. Өзүн активист катары тааныштырып жүргөн Илимбек Исраилов деген ким жана ал коомчулукка кандай кадамдары менен белгилүү? 2016 жылға Дейре Исраилов Москвада таксист болып иштеп жатып, Москвадағы кыргыз клубдарын жауу демилгесин көтөрүп чыккандардын катарында болгон. Алар мындай жол менен кыргыз кыздарынын намысын коргоону көздөгөнүн айтышкан. Исраиловтун ошол маалындагы көз карашын Настоящее время каналына билдиргени бар. Бирок эмнегедир ал өзүн Илим Истамов деп тааныштырган экен. Биздин кыргызстандыктар барып келип жүрүп, мурда Наши кыргызы, когда раньше уезжали в Москву или в Бишкек, мы просто по-настоящему прощались. А сейчас, когда кто-то говорит, что уезжает в Москву или в Бишкек, мы просто говорим «пока». Среди них очень много девушек. Бирок Исраиловту көптөр феминалиге каршы митингтен кийин эстеп калышкан. 2019 жылы Гапар Айтиев атындагы музейде аялдардын укуктарын коргоо боюнча уюштурулган арт-перформанска каршы чыккан топтун арасында Исраилов да болгон. Ал камчы көтөрүп чыгып, аялдарга орой мамиле жасаганы белгилүү. Хорошо, хорошо. Сиз суроосуз барбы? Байке, мага комментарий берип коюңузчу, сиз каяктан келдиңиз? Мен атым Илимбек, фамилиям Исраилов, Кыргызстандын толук кандуу Катардагы жаранымын. Мына нерсеге кайдыгер тарабаган үчүн ушуна келдим. Биздин Катарсалыкка туру келбеген нерселерге келген. Бул көчөдө болгон жок да, байке, музейдин ичинде болуп атат. Элдер кааласа барат, каалабаса барбайт. Макул, каласа барат, каласа барбайт. Исраилов бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовту колдоо акцияларына катышып жүргөнүн жашырбайт. Алардын бири Ош шаарында 2021 жылы ишке ашкан. Матраимовту колдоо митингинде бир катар саясатчылар сөз сүйлөп, жемкорлукту иликтеп чыккан азаттыкка каршы ураандар айтылган эле. Дал ошол митингде Клоп Медиа жана азаттыктын журналисттерине чагымчылык жасоо аракети болгон. Энди көрдүңөрбү? Эсигирге келгиле. Кыргызстан без азаттык, Кыргызстан без жапон. Элим барбы? Ошойладык силерге. Ташиевди шайладык, өз жерини көтөргөн. Өз жерини көтөргөн, өз жерине суу чыгарып силеп берген деп Ташиевди кылган. Шул адилеттик тактты кара, демесем, караны кара аткылат деп. Thank you.
2022 жылдын февраль айында Кактус Медиа сайтынын редакциясынын алдында өткөн нааразылык акциясында Исраилов эң активдүү катышуучулардын бири болгон. Анда да митингке келгендер мамлекеттик эмес медиалардын жабылышын, чет элдик агент мыйзамынын кабыл алынышын талап кылышкан эле. Исраилов 2022 жылдын март айында айымдарга тилектештик маршына чыккандарды сындап, активисттердин сүрөттөрүн өрттөгөн. Эскерте кетсек, 8 мартта жүрүш болуп, анын катышуучулары бийликти аялдардын зомбулукка кабылышына көңүл бурууга чакырышкан эле. Ал эми Элимбектин тобу маалыматты манипуляциялап, тилектештик маршын гейлер жана НПОнун жүрүшү деп атаган. Ошол эле жылы 15 апрелде бул жигит өкмөт уюмдарга каршы митингде жүргөнүн сүрөттөрдөн көрүүгө болот. Укук коргоочуларга, эркин медиа жана иликтөөчүлөргө карата анын жек көрүүсүнүн себеби эмнеде болду экен? 2 балам, 2 официалдуу келинчегим бар. Бир официалдуу бек келинчегим бар, бир жарандык келинчегим бар. Бул менин карманган тилиме жол берет. Дагы экөөнү издеп атам Кудай бирөзө. Үйдө жатат эко тең. Мен канча үйлөнгөн болсом, эч кимисин иштете элекмин. Элимбек Исраилов жергиликтүү медианын талкуусунда расмий түрдө 2 келинчегим бар деп Кыргызстандын мыйзамын бузганын мойнуна алганы менен милицияны жазага тарткан эмес. Болгону түшүндүрүү иштерин жүргүзгөнүн Исраилов азаттыкка курган маегинде ачыктаган эле. Башка интервьюда Исраилов Садыр Жапаровду 2013 жылдан бери колдоп, YouTube аркылуу аудитория топтогонун билдирген. Одноклассники баракчасында ал 2016 жылы Садыр Жапаровду колдоо посттору менен активдүү бөлүшө баштаган. Мекенчил мигрант уюмунда мүчө экенин билдирген. Жаза мөөнөтүн 7,5 жылга кыскартылууда. 2019 жылы тартылган бул видеодо Исраилов Садыр Жапаровдун сот жараянында жүргөнүн көрүүгө болот. Ошол эле жылы Садыр Жапаровду колдоо митингтеринен сот жараяндардан сүрөт видеолор менен бөлүшкөн. Ал эми Instagram баракчасында 2020 жылдагы шайлоодо мекенчил партиясын, анын мүчөлөрүн колдогон посттор жазыла баштайт. Ошондой эле 2021 жылкы шайлоодо Садыр Жапаров жана мекенчил үчүн үгүттөгөн сүрөттөр менен бөлүшкөн. Биздин каарман соц тармактарда бажы кызматынын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимовду боорукерликтин символу катары сыпаттайт. Матраимовдун кайрымдуулугун улам мактап жазып, Матраимовдор ачкан мечитти даңазалаган бир нече пост чыгарган. Эскерте кетсем, 2020 жылы Азаттык радиосу, Клоп жана бир нече эл аралык медианын журналисттери кыргыз бажысындагы миллиондогон каражатты кымырган схемаларды аныктап чыгышкан. Иликтөөлөрдө аталган мамлекеттик бажы кызматынын башчысынын мурунку орун басары Райымбек Матраимов камалып, мамлекетке 2 миллиард сом төгүп кайра бошотулган. Коррупция беренеси боюнча айыпталган Матраимов өзү сотто көрсөтмө берип жатып, күнөөнү мойнуна аларын айткан. Исраиловко кайтсак, бул видео депутат Шайлообек Атазовтун урматына арналган. Парламенттик шайлоодо Атазовко үгүт кылган Элимбек азыр да депутатка тарапташтык кылып, аны социалдык тармактарда пиарлоо менен алек. Элимбек Исраиловтун айтымында анын туруктуу иш орду жок. Мен журналист же кайсы бир жалпыга маалымдоо каражатынын өкүлү эмесмин. Мен болгону Кыргызстандын жаранымын. Учурда YouTube аркылуу ар кандай пикирлерди жарыялап, арасында өзүмдүн көз карашымды билдирип, ал аркылуу айлык алам. Тилекке каршы өзүнүн көз карашын билдирүү үчүн кимден айлык аларын Элимбек тактаган эмес. Негизинен соц тармактардагы баракчаларында Надира Нарматова жана Турсунбай Бакирулу сыяктуу саясатчылар менен пикирлеш экенин билдирип, алар демилгелеген чет элдик агент мыйзамын алдыга сүрөп келет. Азаттыктын алдына чыккан соңку акцияда дагы ал депутат Надира Нарматованын ысымын атады. Алатын көрүп калдым Надира Нарматова. Бизди колдоп чыгып, терең ырашып билдирөбүз ал ээжибизге. Үйдө агент мыйзамын эрт тарап сунуш кылып, эрт тарап ошолорду мыйзамдын депутаттарга ратификациядан өткөрүп берип, темпромат боюнча деле кулатасыңар, эми ушул иноагент мыйзамындагы өткөрүп бериңиздер. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев бул митингдин артында уюштуруучулар бар деген пикирде. Ал кесиптеши Надира Нарматова Клоп, Азаттык жана Кактус Медиа ЖМКларын жабуу тууралуу кол топтоп жатканын билдирген. Нарматова өзү бул сөздөрдү четке кагып, алар эч негизсиз экенин айтты. Жалпы маалымдоо каражаттарына байланыштуу, азатка байланыштуу кол топтоп атат дегенчи. Мен кечээ айтканмын, жалган, жок нерсе.
Biraz vaktiniz bolar mı? Kısaca komentar alanga. Ошентип Исраилов кимдерди жактап, колдоп жүргөнүн билип алдык. Эми анын акыркы акциясы кимдин колдоосу аркылуу өттү деген суроо туулат.